Ыскөл облусунда курулуштардын санын көбөйтүү колго алынып, Учурда облусунун аймагында бир катар мектеп, бала бакчалардын курулушу жүрүүдө. Ал эми айрым курулушу токтоп калган объектилер бүткөрүлүп, четинен пайдаланууга берилип жатат. Азыркы тапта Түп районунда 2015 жылы курулушу токтоп калган ооруканалар салынып жатат. Учурда курулуштун эки кабатынын кирпичтери тизилип, чатыры жабылып, ички оңдоо жумуштары башталды. Оорукана 60 орундук заманбап шартта курулууда. Ооруканабыз 60 орунду. Биякта ичинде хирургия бөлүмү бар, роддом бөлүмү бар, балдар бөлүмү бар жана реанимация бөлүмү бар. Долбоордун ичине буюрса медициналык жабдыктар да киргизилген. Буюрсалардын баары келет деп ойлобуз. Ошондой эле Карымшаков атындагы орто мектебинин курулушу кызуу жүрүп жатат. Шарты катаал, Түп районундагы жаңы курулуп жаткан мектеп 450 окуучуга ылайыкталган. Курулуштун жалпы наркы 43 миллион сомду түзөт. Эски мектеби авариялык абалга келгендигине байланыштуу учурда бир канча окуучу корпустун жарымында билим алып жатышат. Сатрабыз, Кудайым буюрса, быйыл жумуш жакшы жылып атат. Бул жер болсо бул блокту уже сыртын бүтүрүп ичине отделкасына баштадык. Пол менен эле пол эле калды, анын эшиги калды. Бул чоң главный корпус болсо учебный корпус деп коет. Мында болсо эшик менен эле полу калды бул деле. Отделкасы бар, полностью 100% бүткөн. Белгилей кетсек, Ыскөл облусунда азыркы тапта жалпы 49 объектиде курулуш иштери жүрүп жатат. Алардын 34-ү социалдык курулуштар. 2023 жылы 13 мектептин курулушун бүткөрүп пайдаланылууга берүү мерчемделүүдө. Быйыл өткөрүүчү объектилерден деген соц объектилерден деген 13 мектепти өткөрөбүз. Эксплуатацияга берели деп атасыз. 23 жылга планыбыз. Таза суу боюнча 4 объектини өткөрөлү деп атасыз. Капремонттон дагы 4 объектини өткөрөлү деп атасыз. Быйылкы жылдын планыбыз ушундай. 23 жылга. Таза суу облус боюнча 14 жерде капиталдык курулуш иштери 6 объектиде жүрүп жатат. Жазгүл Сатаева, Жакшылык Чуртонов, ЛТР, Ысык Көл облусу.